Тилдер академиясынын мүчөлөрүнүн, КАСПИндин мүчөлөрүнүн баягы суроосу боюнча ушу медиктер келип, улуттук илимдер академиясына ушу вакцинация жүргүзүп атат да. Анан мына мен, Улуттук илимдер академиясынын президенти, баш болуп, бизде аксакал академиктер бүгүн ошо вакцина алып атат. Мен болсо азыр бүгүн ушу Синофарм кытайдын вакцинасын алдым. Биз өзүбүздү баягы кийинки оорудан сактап атабыз. Баардык жерге баралы десек, очередь болуп атат экен. Анан кийин мен академиянын президентине кайрылдым: давайте академиктер жана кээ бир кишилер ушул жерден эле алалы деп. Анан булардын инициатива боюнча бизге Алымкадыр Бейшеналиев деген министр здравоохранения инициатива кылды, баарын берели деп. Бүгүн алгачкы эмдөө жүрүп жатат. Бул Академия науктун академиктери, профессор, членкорлор, ошол мобильный бригада келип, запланированно, мурунтан бери эле пландашканбыз. Мен айтып кетсем, бүгүнкү күндө баардыгы биригип 60 000ден ашты вакцинацияны. Бүгүнкү күндө ошо экинчи дозасы 20 000дей алышты Кыргызстан боюнча. Пока чувствую нормально, никаких там пока не чувствую никаких осложнений.